Энергетика тармагындагы негизги максатыбыз биздин гидроэнергетикалык ири потенциалыбызды колдонуу менен өлкөнүн электр энергияга болгон ички муктаждыктарын жабуу жана башка өлкөлөргө экспорттоо. КАСА 1000 долбоорун натыйжалуу аткаруу өлкөнүн Түштүк Чыгыш Азиядагы мамлекеттерге болгон экспорт дараметин бир далай жогорулатат. Бизге иштеп жаткан гидроэнергетикалык объекттерди масштабтуу реконструкциялоо жана жаңыларын куруу милдети турат. Алардын ичинде Камбар Ата 1 ГЭСи жана Жогорку Нарын ГЭСтеринин каскады, Казарман ГЭСтеринин каскады кирет. Бул иштерди аткаруу үчүн 4,5 миллиард доллар талап кылынат. Бул долбоорлорду ишке ашырууда энергетика тармагында объектилерди куруу жана жаңы технологияларга тартуу боюнча тажрыйбасы бар эл аралык финанс институттарынын ролу биз үчүн абдан маанилүү. Андан тышкары, эл аралык институттарды бизге чакан ГЭСтерди курууга инвестициялар тартуу боюнча иштерди жүргүзүүгө чакырам. Жашыл энергетиканы өнүктүрүү биз үчүн жаңы, бирок абдан зарыл багыт. Ошондуктан өнөктөштөрүбүздүн колдоосуна биз бул боюнча дагы абдан муктажбыз.